кайерге барсак бир көйгөй жаратып алаткан. Азыр эми бул трансформация биринчи очередте ошол жагына бизге жардам болуп атат да. Экинчи, үчүнчү сорттогу адам болуп калат экенбиз. Бизге эң биринчи ошол жагы шарт түзүлүп атат, бизди кубандырат. Бул жерде жол жок, ушул маселелер көп проблема болгон да. Элде баттакса жүрүп, ошо Садыр Нургожоев келгенден бери ушул жол курулуп баштаган. Анысына чоң рахмат. Мына асфальт жолубуз да бүттү. Эми основной элдин азыр талабы ушул эки чекесиндеги лоток, обочина, тротуарлар куруп бергиле деп. Бүгүнкү күндө 1-апрелге деген мөөнөт узарып кетти. Министр кабинетинин төрагасы тарабынан талап коюлган, ал жердеги текшерүү жүргүзүп, кимдин кайсы кызматкерин шалаткылоо негизинде бул мөөнөттөр мындай бир узарып кеткен депчи. Албетте ал биз өзүбүз тараптан текшерүү жүргүзөбүз, анан тиешелүү сунуштаманы жетекчиликке киргизебиз.